Бешинчи числодогулар бул өзгөчө адамдар, эң күчтүү коммуникациядагы. Булардын полу жок деп койсок дагы болот, мырзага да кирбейт, айымга да кирбейт. Себеби башкалардын баары, мисалы үчүн, биз бирөөнү, мисалы үчүн, мен сизди көрсөм, мырза деп көрөм да. А эгерде мен 5 болсом, мырза деп көрбөйм. Сиз мени айым деп көрө турган болсоңуз, эгерде сиз 5 болсоңуз, мени айым деп көрбөйсүз. Бештердин көзү менен пайда көрүнөт баардыгы. Муну менен пайда чыкса, дос болом, эртең бул чоң жерде иштеп калыптыр, телефонун алып достошуп коеюн деп, азыр мамиле кура калышым керек, таанышып, машинени ача калып, отургуза калып дейт. Дагы чоң кишиби, картаңбы, жаш балабы, чалбы, эркекпи, айымбы, карабастан чындап жакшы мамиле жасап аткандай жасайт да. Анан тигилер ойлоп калат: аябай жакшы экен, тим эле тилиме таап, мага мынте калды, мынте калды дейт да. Ушинтип ал коммуникацияны жасайт бештин баардыгы. А мырзанын баары 5 болсун деп атпайбы, айымдын баары 2 болсун деп атат. Мырзанын баары 5 болсун деген сөз ошо чоң кичине дебей, ылгабай, баардыгын тилин таап, анан бизнес жасап, үй бүлөсүн баксын, жумуш кылсын деген. Өтө ийкемдүү да бешчи. А 5 мырза болсо, бул чыныгы мырза болот, үйгө токтобойт, эч качан үйдө жашабайт, баардык жерде бизнес кылып, соодагер болуп, алып сатып, бизнестин баарын жакшы жасаган, баардык адамдын тилин тапкан 5 мырза болот. Айтканга айтып, мушташкан менен мушташып, тебишип келет да. Энергиясы көп адамдар менен жүргөндө көтөрүлөт, көп адам менен тааныйт, анан таанышы көп болот бештинчи. Дос болбойт, бирөөгө жабышып алып отурбайт экилерге окшопчу. А 5 айым болсо, кыйыныраак болуп калат. 5 айым үйдө отурбайт да, соода кылат. Аны соодага койсо жакшы. Анан соода кылбай, үйдө камайм десе, мисалы, ушундай мырзалар бар да: мени эле кара, жумушка чыкпа, бир эле менин айтканымды кыл десе, мырза, ал жерде 5 айым бузулуп калат. Анткени алга свобода, эркиндик керек баарынан дагы. Ал көп бир күндүн ичинде бир канча адам менен сүйлөшүш керек, бир канча адам менен учурашып, көрүшүп, оюн айтып келиш керек да. Үйгө камалып отура албайт. Эгер үйгө камай турган болсо, ал айымды минусуна түшүп кетет. Минусуна түшүп кеткенде, ал ошо бештерден бүтүндөй снайпер, киллерлер чыгат да, өтө мындай жестокий адам болуп калат да. Катаал, өтө катаал мүнөздөгү айым болгондо, балдары көп ооруп калат да, сүйүү бере албай калат 5 айымчы. Анан балдары өтө көп ооругандар ушу 5 айымдан да. Себеби эгерде ал 5 айымдын үйүндө экинчи число болуп калса, балдар, ал нежный да, өтө жумшак. Алтынчы число төрөлүп калса, 5 айым өзүн түшүнбөй атканда, балдар түшүнө албайт. Алар болсо сүйүү талап кылган балдар да, 2 менен 6чы. Мага сүйүү бербей атасың дейт, ошо менен ооруй берет. Мага өтө көп жазышат Инстаграмдан, Ватсаптан экинчи числодогу кыздар: мен апам 5, апам менен сүйлөшүп коюңчу, апам менен атам урушуп атат, сизге консультация берип коюңчу деп. Жаш кыздар, 2000 жылдыктын баары психолог да буларчы. А биз мурдакылар, биз түшүнбөйбүз да. Биз материалдык байлыктын артынан кууп бараткандар да. Чоң үйлөр керек, машиналар керек да мурунку миң жылдыктаргачы. А 2000деги балдардын жүрөктөрү ооруп атат да. Азыр алар 20га чыгып калышты, алды аркасы 15, 14 жашарлар да. Апам мени түшүнбөйт деп арызданат да баардыгычы. Анан карасам эле, 5 апаларычы жумуш кылып жүргөн, бир жерде иштеп аткан, бизнесте башын салып жүргөн балдардын жан дүйнөсү ыйлап атышат бир жактачы. Анан ооруп калышат. Бир 20-числодогу кыз жазат, бир канча оорусу бар экен уже эле, эми эле жаш эле ооруп калган. Апам аябай иштейт дейт, медицинанын кайсы бир университеттин лабораториясында дагы тытымдуу иштейт экен. Акчасынын баары бунун эмесине кетет, дарысына. Өтө редкий оору экен, редкий дары дармектерге кетет экен да. Анан ал аял сынып калган да. Мырза ал жерде тура албайт, ал дагы командировкага кетет, экөө тез тез урушат дейт. Ошондой көп да. Мен ошон үчүн үй бүлө темасына. Мындай көп басым жасаган, ошондон арыздангандар көп магачы, өтө көп арызданышат. Анан түшүндүргөнүм менен ал адам өзү оңолбосо, билгени менен пайда жок экен да. Даже айткым келбей калды. Билип эле койгусу келет экен да. Биздин адамдарчы өзгөргүсү келбейт экен. Баягы рекомендацияларды айтсам, жасабайт экен. Анан жөн эле баягындай психологко кино көрүп, көп сериал көрүп үйрөнүп калышыптыр, бакшыга барып үйрөнүп калышыптыр да. Сүф күф кыла койсоң, анан операция кыла койсо, хирургдарга окшоп нервин алып ыргытып берсең деле дей берет экен да. Андай жок, андай заман бүттү. Ал хирургдар, мисалы үчүн, Лондондо жок, эч ким колдонбойт хирургдарды. Кыргызстанда эле пока жарап атат, о жерин бу жерин алып ыргыта берет. Анын баарына жооп бересиң кийин, себеби сени Аллах бир да нерсеңи ачка жараткан эмес. Ал иштейт, иштеш керек да ошол органчы. Азыр керек эмес деп алып ыргыта берет. Хирургдарга эмне, сен өзгөчө бештер хирург болот да, эч качан мындай боор ачыбайт, любой жерди кесип ыргытып, күчтүү хирург болот да бештерчи. Пайда чыкса, мынча акча төлөйм десе, хирург жасап кое берет да. Демек, сен өзүң жоопкерчиликти алыш керексиң да. Ошол органыңды жакшы сактап, оорутпаш үчүн сен жүрөгүңдү тазалаш керексиң. Сен өзүңдү сүйбөсөң, өзүңдү сүйүү деген туура тамактануу, өзүңдү сүйүү деген режим дня колдонуу, түнү укташ керек, телефондо отурбастан, кечке Ютуб чукулабастан. Өзүңдү сүйүү деген ошол да. Азыр онлайндын баары адамдын баарын жок кылып атпайбы. Телефон карагандын баары бүкүрөйүп калган. Демек, кислород башыбызга жакшы жетпейт, баш жакшы иштебейт, омуртка да ийилип калды. Бул баары больной, оорукчан, алардын башы жакшы иштебейт, энергия ылдыйга түшүп кетти, акча таппайт деген сөз. Ан сайын түшүнбөй эле адамдар телефонго жармашат, Ютубту карайт, башканы карайт, анан өзүн таппай калат. А табыш үчүн убакыт бөл десең, жок, сен жасап бер, сен дагы молдону дам салып бер дегендей да. Бул илим, эч ким үчүн мен баса албайм, эч ким үчүн мен анын мээсинин ичине кирип оңдой албайм. Мен психолог эмесмин. Берки психотерапевттерде отуруп алып, анан эмне болду, анан эмне болду деп чукулагдай. Биз коучпуз. Ар бир адамдын проблемасы эмнеден экенин эле цифрасына карап эле көрөбүз. Эми мынандай кылып чыгып алсаң болот, чыгып ал деп эле шпаргалканы карматабыз. Чыкса, чыгып алды, чыга албаса, өзү ооруп жок болот. Азыр ошондой заманга келип калдык да. Бешинчи числодогулар өзгөчө мындай илимди деле жакшы окушпайт, мындай терең казбайт, энергиясы тез, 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 тез да. Соодага жакшы да, тез, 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 тез кылат дагы. Ошон үчүн өзүнө пайданы дароо угуп, дароо колдонот. Эң жакшысы колдонот. Бештердин күчтүү жагы укканын колдонот. Бас десең, беш дароо басат. Калган отура берет, дагы айтып кой, анан дагы мындай депчи. Беш мырзалар соода кылса, аябай жакшы. Дордой Салымбеков беш да, бизнести бажарат да буларчы. Ошол мына Бозулан беш да, Жанат ресортторду салган мырзалар. Бештер бизнеске жаралган да, энергиясы туура кетип атат. Көп адам менен баардык жакта жүрөт, үйдө отурбайт да. И минуска түшкөндө алар айымдарды көп алышат, үй бүлөнү көп бузушат, алардын да өзүнүн сыноосу бар. А айымдар, бештер ошол өкмөттүн иштеринде деле жакшы иштейт, системадан чыкпаган жерлерде деле жакшы иштейт бештерчи, чыдамкай да баардык жергечи. Анан минуска түшпөш керек эң негизгиси. Алардын эркиндигин чектегенде эле минуска түшүп кетет. Ошондо эч кимге жакшылык жок ошонун жанында.